Урматтуу мекендештер, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, агайын туугандар, өзгөчө сарсанаа болуп, колдоп сурап турган тарапташтар, бардыгы жайында сурактан чыктык, 10:00 киргенбиз, саат 1:30 чыктык. Бул бир иш боюнча. Негизи мен ички иштер министрлигинин тергөө кызматында 2 иш боюнча күбө катары сурактамын. Бул биринчи 5-6 октябрь боюнча мына азыр тергөө бүттү. Тийиштүү протоколдорго кол коюп мен чыктым. Ал эми бүгүн кечке чейин кечинде дагы 9 октябрь боюнча козголгон кылмыштын алкагында да күбө катары суралам. Айтарым, октябрь, жалпы октябрь окуялары боюнча тергөөдө көрсөткөн көрсөтмөлөрүм жана жалпы элге дагы билдирүүм, кайрылуум бар. Бул октябрь боюнча козголгон кылмыштын алкагында Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев жана ошого катышкан бардык тараптар суралышы керек. Бул иштин тергөөсүндө да катышы керек. Мына ошондо адилеттүү тергөө болот деп айтабыз. Ал болмоюнча бул тергөө дагы, сотко өткөн иш дагы адилетсиз деп эсептейбиз. Бул биринчи. Экинчиден мына бүгүнкү күнгө чейин ушул иштин эң негизги күнөөкөрлөрү суракка чакырылган жок, аларга карата иш козголгон жок. Опунбаев, Кашкар Жунушалиев жана башка тийиштүү тараптар. Мына ушунун баардыгына иш козголуп, баардыгы бирдей суракка алынышы керек. Тереңирээ ыраазычылык билдирем, колдооңуздарга. Бүгүн экинчи ирет дагы суракка киребиз, жыйынтыгын көрөбүз.